Мен Эсенкожоева Динара. Ушул «Келечек» кооперативине келип, апрель айында очередь ке турганбыз 2 миллион 800гө. Анан очередь ибиз жетип, бүгүн үй алдык, 2 миллион 550гө алдык үйдү. Ушу Бишкектен Кара Жыгач жаңы конушунан алдык. Үйүбүз жакшы, буюрса, биз ыраазыбыз. «Келечек» кооперативине ишенгиле, келгиле, үй алгыла. Ай сайын төлөнүүчү суммам 14 400 түздү. 10 жылга договор түздүк, 2000ди кошкондо 16 400дөн төлөп турабыз. Жер үйдөн алдык, ошо Кара Жыгач конушунан. Ошо жер үй алсакпы деп жүргөнбүз, ошо баягы тилегибизге жетти. Бул жак менин жолдошум болот. Очередь ке экөөбүз чогуу келип туруп кеткенбиз. Өзүбүздүн очередь ибизди баягы онлайн телефондон ай сайын өзүбүз карап турдук, очередь ибиз кандай жылган. Турган убакта 426- кезекке турганбыз. Бүгүн ошо очередь ибиз жетип, үй алдык. Буга чейин өзүбүздүн жакын туугандарыбыз эки киши үй алган. Ошолор үй алгандан кийин эле биз ойлонбостон келип эле, ушул жактан Гүлбара консультантыбыз болду, ошол Гүлбарага жолугуп, сүйлөшүп эле, сразу акчасын төлөп, кезекке туруп кеткенбиз. Биз эми баягы бюджетный организацияда эле иштейбиз, зарплата алабыз. Биз ошого таянып эле, чем баягы квартирага төлөп деле, акча төлөп деле жашап атпайбы, ага караганда өзүңдүн үйүңө төлөйсүң да. Негизи биздин өзүбүздүн деле үйүбүз бар болчу. Анан биз ошол үйдү сатып, экиге бөлүп, бир эмесин балабызга үй алып берип, анан ошол эркинден калган акчаны биз бул кооперативге төгүп, анан өзүбүзгө үй алдык да. Сезимдер кандай десек, эми сезимдер, конечно, жакшы сезим да, үйлүү болуп атсаң. Рахмат «Келечек» компанияга, ишендик. Ишенгиле, алгыла. Буюрса, ар кимге эми батир, үй керек да. Любой жаштар болобу, кары болобу, все равно баягы квартирага тургуча өз үйүң өзүңдүн жериң дегендей. Рахмат чоң «Келечек» компаниясына. Анан ийгилик каалайбыз силерге, ошо ишиңер оңолуп, в будущем жакшы ийгиликтер каалайбыз деп. Анан баягы кээ бирөөнүн ою болуп калбасын да, булар ушул убакка чейин үйүбүз жок жүргөнбү депчи. Үйүбүз бар, тиги Байтик айылынан үй алганбыз. Эми шаарга деле кайра үй керек экен, ошон үчүн жайында Байтикке барып туралы, кышкысын бияка туралы деп, ошон үчүн бияка үй алганыбыз ошол болду. Анан кооператив, «Келечек» кооперативин эмне деп айтабыз? Өсө берсин, клиенттери көбөйө берсин, жакшылыктар көп болсун.